кээде съемка болуп атканда кээ бир жерлеринен аябай ыйлагым келди да, съемканын убагындачы. Руслан апа эч кандай ыйлабаңыз деп айтты да. Бир да көз жаш болбош керек деп. А бизде театрда ыйлагыбыз келсе ыйлабайбыз да. Анан деп ошентсем Руслан бүт эме кылды да. Ал ыйдын баардыгы менин ички дүйнөмдө боло бериптир да. Менин ички дүйнөм ыйлап атыптыр. Жан дүйнөм ыйлап турган экен да. Анан ошол нерсе момунчалык элге бүт таасирлүү болуп, таасири күчтүү болуп, элдин ыйлап атканы мына ошондонбу дейм да, Нуркыз. Туурабы? Өзүм фильмди көрүп атканда ушундай сиздин көздөрүңүздөн ал жакта канчалык күчтүү болсоңуз деле баягы жан дүйнөңүз көрүнүп турат экен да. Мындай көздөн жаш чыкпаганы менен ошол жактагы эмоция, ички сезимдер баягы көрүүчүлөргө жетип турду окшойт да. Биз ошон үчүн ал кинодо көргөндө биз ыйлап баштадык да. Анткени бизге сиздин жан дүйнөңүз жетти окшойт ошол мезгилдегичи. Ошол үчүн дагы балким ийгилик, калкка жетти. Элдин арасындагы ийгилик, момунчалык ийгилик, момунчалык бийиктик. Мен